Бар эле сабактардын көбүндө неме кылып, анан неме кылып деп эле бүтүрүп коет эле сабакты. Эмнени айтып берип атканын, эмнени түшүндүрүп атканы деле көп билине бербейт. Соцмедиага азыраак чыга баштадыңыз, Инстаграмга, Ютубка видео жүктөбөй койдуңуз деп атат. Ачыгын айтканда, ошо неме кылып деп эле сүйлөп коюп эле көп видео тартып, дайым ошондой көңүл чордон да болбосом, тема табыш деле кыйын экен. Бир ойлонуп атам, негизи бир адам элге пайдалуу, маңыздуу нерселерди канча убакытта бир чыгара алат бир чыгармачыл адам? Бизге Инстаграмдын, Фейсбуктун талап кылган, алардын алгоритм талап кылганы боюнча күнүгө жаңы нерсе, күнүгө адамдарды «вау» дедирткен нерсе жазыш керек, сүйлөш керек, ар 2 саатта бир сторис жүктөш керек. Негизи бул нормалдуубу? Мисалы үчүн, бир чыгармачыл адам, супер чыгармачыл.